Ажым, байрамыңыздар менен, байрамыңыздар менен, байрамыңыздар менен! Кандай жактар, кандай жактар? Все жакшы. Канчага чыктыңыз, ата? Бала турбайсызбы? 18,5. Пацан экенсиз. Атам 92ге кетти. Ата, мына асфальттын акыркы жолу качан басылды эле? 40 yıl болду ашы. 40 жылдан бери билесиз. Унда уягын билбейм. Азыркы Жана бир аксакал айтты, 60 жыл болду дейт. 60. Болушу мүмкүн. Биз 40 жылда ашы. Салам алейкум. Аба, кандай, жакшыбы? Кандай, жакшыбы? Ата, кандай, жакшы? Учурашпайбы да? Кандай, жакшыбы? Assalomu alaykum. Кандай, жакшыбы? Bu yo'lni ochilganiga Kirishbek zavod tushganda 68-yil birinchi asfalt bo'lgan. 68-yil. Kirpichli zavod tushganda shunda birinchi asfalt. Биз менен тең экен да. Ооба. Ana ochilgan, ооба. Assalomu alaykum, bayramingiz bilan, rahmat, kuch quvvat Alloh taolo o'zi bersin. Ая, кандай, жакшыбы? Кандай, өзүңүз кандайсыз? Рахмат. Hamisha panohida. Sizga haykal qo'yamiz. Endi haykal tashlab qo'yamiz endi. Sizga haykal qo'yamiz ukamga. Красивая девушка, карап. Модель экен да сиз, а? Qanday, densovlik yaxshimi? Rahmat sizga. Juda chiroyli bo'lyapti. Rahmat. Bolalaringiz rohatini ko'ring. Allohim shunaqa kunlarni ko'rsatganiga shukur. Allohim, biz ham mer bilan birinchi marta ko'rishimiz. Endi yo'q, to'g'ri gapda. Biz Men ham kunda ele ko'chadami? Qilmagan ishlarni qilyapsiz. Boshqa degan ko'rmay sizni Rosa, rahmat. Biz ham shu kunlarga yetkazganiga shukur. Alloh sizga obro'y beribdimi? Bundanda ziyoda bo'lsin. Uyimdagi ekinimdagi guldan olib chiqdim sizga. Rahmat. Allohim hamisha obro'laringiz baland bo'lsin. Assalomu alaykum. Урматтуу биздин ордолуу, сүйүктүү Ош шаарынын тургундары, бүгүн майрам, кош майрам. Биринчиден, мамлекетибиздин эгемендүүлүгүнө 34 жыл өттү. 34 жылдык мааракеси менен сиздерди чын дилимден куттуктайм. Өзүңүзгө да болсун. Мамлекетибиз тынч болсун. Башка өнүккөн мамлекеттерге окшоп, биз мынакей Кыргызстаныбыз деп сыймыктана турган мамлекеттерден болсун. Ушул бири бириз менен өзбек калкы, кыргыз калкы бир тууган болуп, ага ини болуп, эже сиңди болуп, оорубузду колубузда, жеңибизди жерден алган ынтымак калк болойлук. Ден соолугубуз чың болсун. Ушу бир гана маселе, бир гана маселе, урматтуу бир туугандарым, биздин арабызда бир гана маселе болуш керек, ал сый, ал сый болуш керек. Талашканыбыз сый болуш керек, башка биздин арабызда маселе болбош керек. Ошо көрүшкөн жерде, кудай кааласа, мынакей кучакташып, өбүшүп, ден соолукту сурап, ал акыбалды сурап, кандайсыңар, тынчсыңарбы деген ошол талашканыбыз сый болсун. Кудайга шүгүр, мамлекетибиз тынч, эч кандай бир проблема жок, только жашаш керек, ынтымак жашаш керек болду. Бул биринчиден. Экинчиден, ушу мынакей Жумабаева көчөбүз, Жибек жолу муниципалдык аймактык башкаруу жолуна мынакей 68-жылы айттыңызбы, ооба, 68-жылы асфальт төшөлгөн экен. Ошондон бери мына 57 жыл болуптур. Биз менен тең экен асфальт, ооба. Мынакей чатнакай болуп, төрт тилкелүү сонун жол болду. Ушул жолубуз ак жолтой болсун, ушул жол достуктун жолу болсун, ушул жол тынчтыктын жолу болсун, ушул жол бир туугандыктын жолу болсун, ушул жол жакшынакай тойлордун жолу болсун. Ушул жерде эмне деген биздин балдарыбыз, кыздарыбыз үйлөнүп, жайланып, ушул жолдон ЗАГСтар гана өтсүн, бир гана ЗАГС машина жүрсүн. Ак жолтой болсун жолуңуздар. Алың, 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 алың. Кандайсыңар, кыздар? Майрамыңар менен, жакшысыңарбы? Алла таала. Караң, кыздарга да бер, эжеге бер. Кармаңыз, кармаң. Кана, аксакалдар, кана, төрага. Да, барбы кайчы? Бер. Нары жак, нары жак, нары жак, кана. Бисмилля рахман рахим, ак жолдо жол болсун, а? Кана. Кара басыңыздар. Ушундай түз жол болуш керек, жолубуз таза жол болуш керек, кудай кааласа. Эки эле полоса бул. Эң жакшы ниеттер. Кандай жакшы? Байрамыңыздар менен. Биринчи мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, ушул мен кыргыз элимди мамлекетибиздин эгемендүүлүгүнө 34 жылдык мааракеси менен чын дилимден куттуктайм. Өзүмдүн атымдан, үй бүлөмдүн атынан, жалпы эле Ош шаарынын тургундарынын атынан бүт биздин кыргызстандыктарды эгемендүүлүк майрамыбыз менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Экинчи, куттуктап кеттим жана жалпы ушул биз жакшы көргөн Ордо Ошубуздун дагы тургундарын эгемендүүлүк майрамы менен куттуктайм. Мамлекетибиз бекем болсун, мамлекетибиз түбөлүктүү болсун. Ар дайым ошо биз Кыргызстаныбыз деп сыймыктанып жүрөлү. Бүгүн мынакей дагы бир майрамдын шаанысы кылып, ушул жердеги Жумабаев көчөсүн ачып отурабыз. Бул жалпы узундугу 1,5 километр, кенендиги 24 метр, тротуары менен, жашыл зоналары менен. Кудай кааласа, тротуар эми оңдойбуз. Бул биздин өзүбүздүн жергиликтүү бюджеттен каржыланды. Жаңы эле сиз кеч калып калдыңыз. Мен ушул жолду азыр ушул Жибек жолу муниципалдык аймактык башкаруунун тургундарына айтып кеттим. Ушул жол жакшылыктын жолу болсун, ушул жол тынчтыктын жолу болсун, ушул жол бизге береке алып келе турган жол болсун. Ушул жолубуз бир гана ушул биздин жаштарыбыз үйлөнүп, кыздарыбызды турмушка берип, балдарыбызды үйлөп, ЗАГС машина жүрө турган ак жолдо жол болсун, тынчтыктын жолу болсун деп, тынчтык жолу болсун, достуктун жолу болсун деп айттым. Рахмат, майрамыңыздар менен куттуу болсун. Ая, кандай, жакшысызбы? Кандай, жакшысызбы? Ая, кандай, жакшысызбы? Майрамыңыздар менен. Рахмат чоң. Ай, алейкум. Ой, даная кыздарым. Ой, красивая девушка. Ай, красивая. Болот, апа. Болот, апа, болот. Болот, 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 апа, болот. Ах. Sizday bo'lib bersin meni o'g'lim. Майрамыңыздар менен. Майрамыңыздар менен. Канчага чыктыңыз? 73. Бала экенсиз али. Ата, кандай, жакшысызбы? Ата, кандай, жакшысызбы? Ажы буба? Кандай, жакшысызбы? Жакшымы, чарчамайапсызбы? Кандай, жакшысызбы? Ажеке, кандай, жакшысызбы? Рахмат, сиз кандай, жакшысызбы? Жакшысызбы? Ата, кандай, жакшысызбы? Эсе, жакшы ата? Кандай, жакшысызбы? Балалар, тинч болыңар. Жакшы да? Кана, келгиле, жигиттер. Бал жейинчи. Har maydonda. Болду, болду. Болду, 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 болду. Болду. Ооба. Мынакей уулум, мынакей белек. Кел. Аты ким болот? Красивый мальчик. Мынакей сага белек, уулум. Сага белек. Сага подарок. Ойнойсуңбу? Ойнойсуңбу? Чоң жигит бол. Чоң жигит бол. Биринчи келген бала каякта? Кана, кесип чоосуң. Биринчи орун. Мына, уулум, сага белек, мынакей подарок, молодец уулум. Болду, дагы баары белек. Э? Кимге? Мынакей, кызым, сага белек. Бер, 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 алып келсең. Айылдын тургундары, шаарыбыздын тургундары, урматтуу Жибек жолу муниципалдык аймактык башкаруунун тургундары, мына бүгүн мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, сиздерди мамлекетибиздин эгемендүүлүк күнүнө 34 жыл болду, 34 жылдык мааракеси менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Ошондой эле сиздерди ушул жолуңуздардын ачылышы менен да куттуктайм. Ушул жолубуз тынчтыктын жолу болсун, ынтымактыктын жолу болсун. Ушул жолдордон бир гана ЗАГС машиналери өтсүн. Ушу эки элдин, бир тууган элибиздин ынтымакчылыгы мындан да бекем болсун. Ар дайым ушу душман болбой, дос болуп, тууган болуп, өбүшүп, жытташып дегенде, ар дайым бири бирибиз менен ынтымак жашашка Аллах Таалам бизди насип кылсын. Ушул жолубуз дагы бир жолу ак жолтой, тынчтыктын, жакшылыктын жолу болсун. Биздин мамлекетибиз түбөлүккө турсун. Биздин эки элибиздин достугу, бир туугандыгыбыз түбөлүккө болсун. Ар дайым жакшылыктарды каалайм. Жолуңуздар куттуу болсун. Рахмат сизге, бар болуңуз. Ушунун белегибиз бар эми. Башыңызга кетиңиз, жолуң болсун, ишиң болот дейт. Аман болуңуз, ар дайым жакшылыктарга учурашып жүрөлү тойлорго. Эмеси жок го. Бар, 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 бар. Кана, ажаба бир бата бериңиз. Кана, караке, кана, ажеке. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Аллах Таалам ушул жолубузду куттуу кылсын. Жакшы ак жол той жолдордон болушту Кудайым өзү насип кылсын. Ош шаарыбызда дайым тынчтык гана болсун, амандык гана болсун. Бир туугандай болуп, баарыбыз ынтымакта жашашты Кудайым өзү насип кылсын. Шаарыбызда дагы мындан да көп жакшы иштер болушту Кудайым өзү насип кылсын. Мынакей бүгүн эгемендүүлүк күндө, мамлекетибиздин эгемендик алган күнүндө турабыз. Эгемендүүлүгүбүз түбөлүктүү болсун. Кылган жакшы иштердин баарын Кудай Таалам өзү кабыл кылсын. Жамандыктардан, кырсык, бала апаттан мамлекетибизди Аллахым аман асыраган болсун. Дайым тынчтык, амандык гана болсун. Аллаху акбар. Ажеке, бир бата бер. Амин. Amin Allohim. Bugun ulug' bir ayyom kunlari, bayram kunlari, mustaqillik kunlarida tarixda qoladigan bir ko'cha bo'ldi. Bu ko'cha qaysi kuni ochilgan desa, 31 avgust, mustaqillik kuniga ochilgan deymiz. Bu xalqqa, bu Imomata eliga, Onadir xalqiga bu katta bir belek bo'ldi. Alloh taolo sizning ishingizga yegulik bersin. Prezidentimizni Alloh taolo ikki dunyosini obod qilsin, yaxshilik menen generalimizni omon qilsin. Sizni da Xudoyim taolo omon qilsin. Bo'layotgan ishlarga Xudoyim taolo o'zi beraka bersin. Har doim, har kuni O'sh shahrida shunday ko'chalarda bayram bo'lsin. Qirg'izistonimiz omon bo'lsin. Amin. Alloh. Allohu akbar. Ajaka, prezidentimizga, generalimizga bir bata berib qo'yamiz. Prezidentimiz, Allohim taolo o'sha kishini kuni tuni mana elni o'ylab qilayotgan xizmatına beraka bersin. Xudoyim taolo qilayotgan xizmatini, huzurini, rohatini ko'rishini nasib qilsin. Generalimizni da Xudoyim taolo, kebir yosh bolalardan so'rab qolyapmiz. Kim bo'lasiz choyg'onda desak, general bo'lam deyapti. Bunday so'zlarni bilgan emas bolalar. Xudoyim taolo o'shalarni qilayotgan ishlarini beraka berib, bu bo'layotgan ishlar tuvellikda bo'lsin. Qiyomatgacha shunday yaxshilik bo'laversin Qirg'izistonda. Allohu akbar. Rahmat. Biz bosamiz, a? Rahmat, ajaba. Mustaqillikka to'g'ri keldi buyog'i. Alloh, Xudo xohlasa. Xudo Yaxshilikqa buyursin. Xudo xohlasa. Qilgan ishlarini Alloh taolo nasib qilsin, yaxshi tomonga bo'lsin. Amin. Alloh taolo kuch quvvat bersin. Amin. Umringizga, rizqingizga baraka bersin. Amin. Prezidentlarimizga rahmat. Amin. Sadir Japarovga, anavi nimaga, Tashiyev. Tashiyevga mingdan ming rahmat shularga. Shunday o'zga Qirg'izistonni o'zgartirib, mana shunaqa qilib, chiroyli qilib qilyapsizlar. Sizga Alloh taolo kuch quvvat bersin. Shularni boshchiligida, sizni boshchiligingizda sizni apparatlaringiz yaxshi ishlashib, el bilan birga bo'lib yuringlar. Allohu akbar. Alloh. Tinch oling. Bo'pti, ata. Tinchlik ko'rishaylik. Bo'pti, ata. Bo'pti, yaxshi.